Десем, ачып кире бер, эшиктериң болсо. Мына, мынакей, эшиктери, темирлери бар экен. Ушу бул жерден бөлүш керек экен сварка менен же кийгизет дедиби? Жок, бөлүнөт, бөлүнөт. Бөлүнөт экен. Жок, эми сваркалаган үзөсүн балдар. Астына цемент кылыш керек экен ошо. Машинасы уже баштаптыр да түйүп кайра. Түйүп баштаппы? Мына, мына. Салам алейкум. Жекем. Түйгөндөрүн көрсөткүлчү. Түйгөндөрү түйүп деле калыптыр клубниканы. Түйгөндөрү бар экен. Бар экен, бар. Гүлдөгөндөр турат ана. Капельный, капельница кылган экен, ана капельный, капельницалар. Көрдүңбү ичинде? Билегендер бар экен. Дары пару кошуп бересиң кийин. Ушул труба бачогу өзү 11 000 дедиң, э, бачогу? Бочка өзү эле. А бул трубаны кылдырганчы, мунусу, фильтрди кылдырган канча деди? 4,5 сом. Мыкты өзү кылып кетти, мыкты. Мунуку өзү кылып кетти, э? А, өзү шланг ичинде. Болду, ушу мына тамчылатмайды го. Системаны элечи. Система 4,5 сом болду. 1-2 ай болду коюп кеткенине. Ооба де. Шлангасы ичинде 4,5. 2, 3, 4, 5, 6 метрлик, 6,5 метрлик үйдөн баягы табабыз. Эмне табабыз? Терек. Терек табабыз, 6 Теректи метрлик бирөө, экөө. Машинанын үстүгө байлайбыз. Буларды тып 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 Жаткызып. Ташырабыз да, бир алтыда жетитасын биз таштап келип алабыз. Эки рейс, үч рейс менен бүтүрүп алабыз. Анда жакшы экен. Бүтүн Нур бойдон аке. апарып Анда алабыз. жакшы экен, Нур аке, жакшы экен, суразам. Анан кийин мыналарды алып барабыз да, мыналар кесилген да. Булар алып барып тыгып, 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 тыгып туруп, кайрадан сваркалап чыгып кетип калабыз, түшүндүңбү? Ошондо мен сразу эле анда пескоблокду алдырып коюшум керек, анан кийин бул жака алып баргандан кийин сразу эле. Э, буну алып барып үйгө жыйып аласың. Жыйып аласың, анан эми сразу эмне кылып бересиң да анда кийин? Жыйып алып, секин. Секин орнотуп, ооба. Бирден орнотуп. Биринчи анда алып кетип калайлы. Буну. Муратканын огороду. Мечта, мечта Мурата, проект 1. Муратка, могул ак мешоктон баштап тытыңызга чейин 30 экен, Муратка. Ошондо эң дегенде могул жактан могул жериңизге чейин эңдеп калат экен. Ушул жака деп атасызбы? А так ал банянын боковой тарабына деле батап калат экен. Сиз ал жака сарай салам деп атпайсызбы? Ошо акчасын хотя бы жарымын салсаңыз, ушул суббота, воскресенье кестирип келип орнотуп коелу Муратка. Астында мен Нурлан ака менен сүйлөшөм го, может, сразу эле цементтеп койсокпу же брусчаткадан алып келип туруп эле, жерге көмүп туруп эле, брусчатканын тешигине, оозуна салып туруп цементтеп коебузбу? Үйдөн чыгып эле, бирок Муратка жайында эгер алып койсоңуз, үйгө мешет этпейт экен, бирок эгер пленка менен турган болсо, ысык укмуш урат экен. Шлангаңыз бул жактан жетсе керек.